Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Türk Dili A2 seviyesindeki derslerimize hoş geldiniz. Bugün A2 seviyesinin ilk dersini başlıyoruz. Баарыңыздарга салам, достор, кутмандуу күнүңүздөр менен. Түрк тилинин А2 деңгээлиндеги сабактарына кош келдиңер. Бүгүн А2 деңгээлинин алгачкы сабактарын өтүп баштайбыз. Анан, урматтуу достор, ушул нерсеге маани бериңиздер. Эгерде силердин деңгээлиңер чын эле нөлдөн башталган баштапкы деңгээл болсо, сөзсүз түрдө А1 деңгээлиндеги сабактарыбызды алгач көрүп, ошолорду көрүп бүтүп, жыйынтыктап, анан бул сабактарды баштасаңар болот. Бул А2 деңгээли, мындайча айтканда, экинчи деңгээлдин сабактарын баштап атабыз. Бүгүнкү сабагыбызга кош келдиңер. Бүгүнкү сабак силер менен кызыктуу, пайдалуу болот деген ишеничтемин. Анда эмесе баштадык. Түрк тилинин А2 деңгээлинин алгачкы сабагында биз грамматикалык жана практикалык сабактарды чогуу өтмөкчүбүз. Сабактын практика бөлүгүндө биз ашканадагы тамак ашка байланыштуу керектүү болгон сөздөрдү, эң керектүү фразаларды үйрөнмөкчүбүз жана үйрөнгөн фразаларды, сөздөрдү тексттер менен бышыктайбыз. Ал эми грамматика бөлүгүндө болсо yapım ekleri жана ошондой эле emir kipi деген эки грамматикалык теманы өтөбүз. Бул темалар кайсы учурда колдонулат, кантип жасалат, кантип сөздөргө уланат, алдыдагы бөлүктөрдө мен силерге кенен түшүндүрүп берем. Андан кийин сабагыбыздын эң аяккы, акыркы бөлүгүндө түрктөрдүн мантысы тууралуу кызыктуу кеп куруп бермекчимин, достор. Бул сабак жөн гана грамматика, практикадан турбастан, силерди түрктүн маданияты менен, түрктөрдүн ашканасы менен тааныштырып, сабакты дагы да кызыктуу кылууну чечтим. Анда эмесе баарыбызга ийгилик, достор, hepimize başarılar diliyorum. Келгиле, yemekler деген темада сүйлөшөлү, достор. Практикалык бөлүгүбүздө ушул сабакты кылабыз дегенбиз. Yemekler, тамак аштар тууралуу эң керектүү сөздөрдү, фразаларды үйрөнөбүз, анан тексттерди окуп көрөбүз. Бул жакта тамак ашка байланыштуу негизги сөздөр бар. Түркчө, кыргызчасы менен көрсөтүп койдук. Мунун көпчүлүгүн силер билесиңер деген ойдобуз, бирок ошентсе дагы бир сыйра кайталап өтөлү. Ekmek. Ekmek деген сөз бул нан деген сөз. Su, суу. Maden suyu деген болсо, бул газдалган минералдык суу деген сөз. Maden suyu. Maden suyu, минералдык суу. Süt ürünleri, сүт азыктары. Peynir, сыр. Zeytin, бул оливка, зейтун деп коебуз. Андан сырткары et, бул биз билген эле эт. Анан дагы бөлүктөргө айта турган болсок, мисалы, tavuk eti дей турган болсок, бул тоок эти. Kırmızı et же болбосо dana eti дей турган болсок, ал уй эти деген маанини билдирет. Sebze деген сөз бул жашылча жемиштер, жер жемиштер. Meyve деген мөмө жемиштер деген сөз. Sebze, жашылча жемиштер, meyve, мөмө жемиштер. Yumurta, жумуртка, pirinç, күрүч, makarna деген сөз бул макарон деген сөз. Буларды сөзсүз түрдө сөздүк дептерибизге жазып, жаттап алабыз. Андан кийин болсо бул презентацияда тамактын даамын сүрөттөөчү сыпат сөздөр бар, сыпаттоочу сөздөр бар, ошолорду үйрөнөбүз. Эгер тамак даамдуу, жакшы болгон болсо, анда lezzetli деп айтабыз. Lezzetli же болбосо nefis деп койсок болот, сонун, аябай жакшы деген сөз. Ачуу тамакка acı, acı деп айтабыз, калемпир кошулган тамактарга көбүнчө. Tatlı деп таттууга айтабыз, tatlı. Десертке дагы кээде tatlı деп айтылат. Tatlı yemek istiyorum, таттуу жегим келип атат деген сөз да. Tuzlu деген бул туздуу, tuzsuz, тузсуз, биз билген эле. Ekşi деген болсо, бул кычкыл деген сөз. Ekşi. Мисалы, limon ekşi. Лимон кычкыл. Yağlı. Yağlı, майлуу деген сөз. Sıcak деген ысык, кайнак же болбосо soğuk деген болсо, бул муздак деген сөз. Тамактын даамын ушинтип айтсак болот. Мисалы үчүн, ben lezzetli yemekleri yemeyi seviyorum. Мен таттуу же болбосо даамдуу тамактарды жегенди жакшы көрөм. Benim kız kardeşim yağlı yemekleri sevmiyor. Менин бир тууганым майлуу тамактарды жакшы көрбөйт деп. Ушинтип мисалдар түзүп көрсөк болот. Буларды дагы сөзсүз жаттайбыз. Эми келгиле, эгерде биз ресторанга барып калган болсок, ушул фразалар менен сурасак болот. Бул фразалар диалог түзүү үчүн же болбосо ресторанда заказ, буйрутма берүү үчүн аябай маанилүү. Меню алабилир мийим? Меню алабилир мийим деген сөз, бул меню алсам болобу деген сөз. Сипариш вермек истиорум. Сипариш вермек истиорум. Буйрутма бергим келет, заказ бергим келет деп, ошо официантты чакырып, сипариш вермек истиорум десек болот. Анан тамактанып бүткөндөн кийин счетту сураганда, эсепти сураганда, хесап лютфен десек болот же болбосо хесап веребилир мисиниз лютфен деп сурасак дагы болот. Карта менен төлөй турган болсок, мисалы, креди карты geçиyor деп сурай алабыз. Креди карты geçиyor? Кредиттик карта менен төлөсөк болобу, кредиттик карта өтөбү деген суроо. Бахшиш деген сөз бар. Бахшиш деген бул чаевые деген сөз, чай пулу. Бахшиш вермек истиорум десек болот, мисалы, чай пулу бергим келип атат дегенди. Бул фразаларды дагы жаттап алабыз. Меню алабилир мийим? Сипариш вермек истиорум. Хесап веребилир мисиниз лютфен? Креди карты geçиyor mu? Бахшиш. Эң акыркы бөлүгүндө болсо, бул жакта дагы тамактанып бүткөндөн кийин айтсак боло турган керектүү фразалар. Тамактануу алдында, мисалы, же болбосо тамак ичип баштаганда, афиет олсун деп айтабыз. Афиет олсун. Афиет олсун. Бул тамагыңыз таттуу болсун деген сөз. Элинизе саалык же болбосо көптүк түрдө эллеринизе саалык десек болот. Бул колуңузга береке деген сөз. Тамак жасаган адамга ыраазычылык билдирүү үчүн айтылат. Элинизе саалык же болбосо эллеринизе саалык. Тамак жеп бүткөндөн кийин чок шүкүр же болбосо элхамдулиллах деп айтышат көбүнчө. Тойдум, кудайга шүгүр деп айтабыз. Эгер аябай ачка болсок, ажыктым деп айтсак болот. Бен чок ажыктым, емек емек истиорум. Курсагым аябай ачты, тамактангым келип атат деп. Же болбосо суусаган болсок, сусадым деп айтабыз. Сусадым. Кандайдыр бир тамактын даамын сурагыбыз келип аткан болсо, тады насыл же болбосо емейин тады насыл, чорбанын тады насыл деп, ошо даамы кандай деп сурасак болот. Афиет олсун, элинизе саалык, эллеринизе саалык, чок шүкүр, элхамдулилля, ажыктым, сусадым, тады насыл. Бул фразаларды жаттап, тамак ашка керектүү болгон баардыгын билип алышыбыз керек. Бизге сөзсүз түрдө булар керек болот. Эми келгиле, ресторанда болгон кичинекей бир диалогко карап көрөлү. Бул жакта Онур деген эркек бала бар, анан Инжи деген кыз бар, анан гарсон. Гарсон деген бул официант деген сөз. Ошолордун диалогун окуп көрөбүз. Емек сипариши, тамак буйрутмасы деген. Чок ачым. Инжи. Хайди, гюзел бир локантая гиделим. Онур. Гарсон, бакар мысыныз? Гарсон. Evet efendim, буйрун. Онур. Бугюн ана емекте нелер вар? Гарсон. Кёфте, тавук ве балык. Онур. Бен кёфте алайым. Хаятым, сен не емек истиорсун? Инжи. Бен де тавук алайым. Онур. Салаталарыңыз нелер пеки? Гарсон. Чобан салатасы ве мевсим салатасы. Онур. Биз соан емиорус. Ортая бир мевсим салатасы алалым. Соан деген сөз бул жерде пияз деген сөз. Биз пияз жебейбиз дейт. Инжи. Татлылардан неи өнериорсунуз? Өнериорсунуз деген, татлылардан неи өнериорсунуз деген сөз, бул десерттерден эмнени сунуш кыласыз дейт. Өнермек деген ошо сунуш кылуу деген сөз да. Гарсон дагы айтып атат. Кадайыф ве баклавамыз чок леззетли. Леззетли деген эмне экен? Жана эле үйрөндүк. Таттуу, даамдуу деген сөз болчу. Инжи. Бен кадайыф ийим. Онур. Бен де баклавайы денемек истиорум. Гарсон. Пеки эфендим, хемен гетириорум деп бүтүрдү. Бул жерде Онур менен Инжи ресторанга барып, Онур сурап атат, бүгүн тамакта эмнелер бар, менюда эмнелер бар деп. Гарсон дагы айтып атат, köfte, балык, тоок эти бар деп. Анан Онур köfte алмай болду, Инжи болсо тоок алмай болду. Андан кийин салат тандашты, таттуу тандашты. Гарсон дагы: «Peki efendim, hemen getiriyorum», — дейт. Hemen деген сөз дароо деген сөз. Дароо алып келейин деп, заказды алып, буйрутма алып кетти. Ушуну менен биз тамак ашка байланышкан бөлүктү жыйынтыктай берсек болот. Бул жакта тамак ашка керектүү болгон фразаларды, сөздөрдү үйрөндүк. Буларды жаттап колдонуу сиздердин колуңуздарда. Андан кийин текст менен практика жүзүндө карап көрдүк. Бул аябай пайдалуу сабак болду деп ойлойм. Эми грамматика бөлүгүбүздө emir kipi деген темабыз бар. Emir деген сөз, бул түзмө түз которгондо буйрук деп которулат. Буйрук, emir. Этиштин буйрук ыңгайына байланыштуу темабыз да. Мисалы, бирөөгө буйрук бергенде буйрук иретинде айтылган сөздөргө, фразаларга айтабыз. Бул emir kipi качан колдонулат? Кимдир бирөөгө буйрук берүү, өтүнүү же кеңеш берүү үчүн колдонулат. Түркчөсүндө мынтип атат: Emir kipi bir işin oluşun, hareketin yapılmasını ya da yapılmamasını emretmek için kullanılır. Kişi kendini emredemeyeceği için tekil ben ve çoğul biz kişilerde emir kipi kullanılmaz. Emir kipi, мындайча айтканда, буйрук ыңгай, буйрук сүйлөмдөр, сөздөр бир нерсенин, окуянын кылынышы керек болгонун же болбосо кылынбашы керек болгонун буйрук берүү үчүн колдонулат дейт. Анан бирок адамдар өзүнө өзү буйрук бере албаган үчүн ben, анан биз деген эки ата тоочко биз колдонбойт экенбиз, аларга emir kipин колдонбойт экенбиз. Силерге тема түшүнүктүүрөөк болуш үчүн кыргызча мисалдарды көрсөтүп берейин. Мисалы, «Ал келсин», «Ал келсин» деп буйрук иретинде айтылып атат да, ал үйгө келсин, келип калсын тезирээк деп. Же болбосо «Сиз келиңиз», сылык иретинде дагы суранып атат. Буйрук дегенде мындай катаал иретте, буйрук иретте деп түшүнүп албагыла, болгону сурануу, буйруу иретинде айтылган сөздөр да. «Тапшырманы аткарыңыз». Мен силерге көбүнчө айтам ушуну, «Тапшырманы аткарыңыз» деп. Курста окуп аткан окуучуларыма «Тапшырманы аткарыңыз», «Тапшырманы толуктаңыз», «Угуп түшүнүү тапшырмасын толуктаңыз» деп айтам. «Ал тарапка барбаңыз» деп, ал жака барууну тыюу салып атат, барбоосун суранып атат. Ошону emir kipi ушундай учурларда, ушундай окуяларда колдонулат экен. Жана айткандай эле, ben жана биз деген бөлүктөрдө биз бул колдонулбайт деп айттык. Ben анан биз, адам өзүнө буйрук бере албаган үчүн бул жерде ben, биз деген ата точка колдонулбайт. Мисалы, олумдуусунда «Sen gel» деп атат. Sen gel, кыргызчасы деле «Сен кел». O gelsin, ал келсин. Siz gelin же болбосо сиз келиңиз. Onlar gelsinler деп, бул жакта буйрук иретинде айтып атат же сурануу иретинде айтып атат. Бул позитивдүү жагы болду. Негативный формасында карап көрсөк, «Sen gelme». Негатив формалар, биз мурунку А1 уровеньде өткөнбүз, ал жака токтолбойбуз. Ma, me, mı, mi деген мүчөлөр менен негатив формалар жасалчу. Эгер унутуп калган болсоңуз же билбесеңиз, ошол сабакты таап көрүүңүздү сунуштайм. А1 деңгээлинде биз олумсуз негатив мүчөлөр кайсы мүчөлөр менен жасалат экенин уже билебиз. Sen gelme, o gelmesin. Sen келбе, ал келбесин дейт. Siz gelmeyin же болбосо сиз келмейиниз деп сылык түрдө дагы айтсак болот. Onlar gelmesinler, алар келишпесин. Суроолуу сүйлөмдө дагы, суроолуу бөлүгүндө дагы баардык эле этишке, баардык эле ата тоочко суроо бөлүгү боло бербейт. Мисалы, бул жакта sen дегендин суроосу жок экен же болбосо siz дегендин дагы суроосу жок экен, көрдүк. O gelsinmi, ал келсинби, же болбосо o gelmesinmi, ал келбесинби дейт. Onlar gelsinlermi же болбосо onlar келсинми, алар келсинби, келишсинби алар, же болбосо onlar gelmesinlermi, алар келишпесинби деп сурап атат. Башка грамматикалык темаларда, мисалы, баардыгында олумлуу, олумсуз, олумлуу сору, олумсуз сору деп баардыгына жөндөлсө, эмир кипи, буйрук ыңгайы баардык ата атоошторго жана баардык учурга жөндөлө бербейт экен. Бул таблицаны сактап алсак болот өзүбүзгө. Келгиле, биз силер менен яп дегенди дагы өз алдыбызча жөндөп көрөлү. Яп деген жана биз айттык, бен анан биз деген ата атоошторго жөндөлбөйт дедик. Аларды мен дароо кесип салдым. Бул жерде төрт ата атооч менен жөндөйбүз: сен, о, сиз, onlar. Мисалы, сен кыл. Yap деген бул кылуу деген сөз да. Yapmak — кылуу. Sen yap — сен кыл. А сен кылба дешибиз үчүн биз sen yapma деп айтабыз. Sen yapma. O yapsın. O yapmasın. Ал кылсын, ал кылбасын деп атат. Siz yapın же болбосо siz yapınız, негативный формасында siz yapmayınız. Siz yapmayınız — сиз кылбаңыз дейт. Onlar yapsınlar. Onlar yapmasınlar. Суроолуу бөлүгүнө карап көрө турган болсок, сен жана сизге биз суроолуу бөлүк колдонулбайт деп айттык. О, onlar дегенге гана суроолор колдонулат. O yapsın mı? O yapmasın mı? Суроолуу бөлүк mı, mi, mu, mü деген мүчөлөр менен жасалышын биз А1 деңгээлинде өткөнбүз. Onlar дегенге дагы onlar yapsınlar mı ya да onlar yapmasınlar mı деп mı, mi менен суроолуу формасын түзсөк болот. Бул эрежелерди жана бул жөндөмөлөрдү силер дагы токтотуп, өзүңөр билген этишти ачып көрүп, анан ошого жараша азыркы таблицадагылардай кылып жөндөп көрсөңөр болот. Бир канча мисалдарды карап көрөлү. Lütfen derste sessiz olun. Сураныч, сабак учурунда үнүңөрдү чыгарбагыла дейт. Ona asla inanma. Inanma деп, ишенбе деп буйрук иретинде айтылып атат. Ага эч качан ишенбе дейт. Toplantıya Gökhan da gelsin mi? Чогулушка Gökhan дагы келсинби дейт. Buraya park etmeyin. Buraya park etmeyin. Бул жерге токтотпогула, бул жерге парковка кылбагыла дейт. Kolay gelsin. Иш илгери болсун дейт. Келсин, болсун, ишенбе, ишен, кыл, кылба деп буйрук иретиндеги айтылгандарга биз мисалдар аркылуу көрдүк. Келгиле, эми экранды пауза кылып туруп, ушул көнүгүүнү иштеп көргүлөчү. Бул жактагы этиштерге жана ата атоошторго байланыштырып, азыркы эмир кипи мүчөлөрүн коюп көргүлө. Мисалы, биринчиси, уже пауза кылып иштеп атасыңар деген ойдомун, мен туура жоопторун чыгара берейин. Биринчиси: Siz bu odayı hemen temizleyin. Сиз бул бөлмөнү дароо тазалаңыз дейт. Sekreter dosyayı bugün göndersin. Суроолуу сүйлөмгө mi деген мүчөнү кошушубуз керек эле, mi калып калыптыр. Sekreter dosyayı bugün göndersin mi деп, бияка mi ни кошуп коебуз. Sen derse geç kalma. Сен сабакка кеч калба. Arkadaşlarınızla kavga etmeyin. Etmeyin деген ошо arkadaşlarыңар менен, досторуңар менен урушпагыла деп атат. Lütfen tuvaletleri temiz kullanın. Сураныч, дааратканаларды таза колдонгула. Partiye mutlaka Ayşe de gelsin. Mutlaka деген сөз бул сөзсүз түрдө деген сөз. Вечеринка га, кечеге Айше дагы сөзсүз келсин дейт. Бул жакта негизги логиканы түшүнүп алсаңар, достор, мүчөлөрдү улоо оңой эле болуп калат. Андан кийин кыргызчага окшош булар болгону, бир аз карап, логикасын түшүнүп алсаңар, мен жана көрсөткөн таблицаларды бир сыйра карап, А1 деңгээлиндеги мүчөлөрдү дагы бир сыйра карасаңар, бул эмир кипин түшүнүү оңой болуп калат. Эгерде сиз курста окуп жаткан болсоңуз, мен силерге берген тесттин ичине кошумча видеону дагы кошуп берем. Ошол жакта ушул тема дагы да кененирээк, тереңирээк түшүндүрүлдү. Эми sıfat yapım ekleri деген темабызды карап көрөлү. Sıfat yapım ekleri бул сыпат кошуучу мүчөлөр деген сөз. Кандайдыр бир сөзгө мүчө улап, сыпат кошобуз же анын сыпатын кемитебиз. Сыпат япым дегенде кошуучу мүчө, бул л деген мүчөбүз бар, л. Ал сөздүн бүткөн үндүсүнө карап лу, лү, л, ли деп өзгөрүп кете берет. Биз буларды дагы А1 деңгээлинин сабактарында үйрөнгөнбүз, ошолорду эстейбиз. Л мүчөсү бир нерсеге, сөзгө сыпат кошот, кыргыз тилиндеги лу, лы, ду деген мүчөлөргө туура келет. Мисалы үчүн, даамдуу, тоолуу, кадырлуу же болбосо акчалуу, унаалуу десек болот. Мисалы, унаа дегенге лууну кошсок, унаалуу болуп, кандайдыр бир адамдын кандайдыр бир нерсеси бар экенин көрсөтөт. Мисалдарды көрсөттүк бул жакта түркчө: şeker, şekerli çay, güneş, güneşli hava, akıl, akıllı çocuk, Kırgızistan, Kırgızistanlı insan. Бул жакта л, ли, лу, лү дегендерди, мүчөлөрдү кошуп, таандык мүчө кылып өзгөртүп атат. Кандайдыр бир нерсенин кандайдыр бир сыпатына таандык болгонун көрсөтүп атат, сыпаты бар экенин көрсөтүп атат, чайдын кандай экенин көрсөтүп атат. Şekerli çay, güneşli hava деп кыргыз тилиндеги лу деген мүчөлөрдү берип атат. Ушунун эле тескериси бар, мисалы, сыз, кыргыз тилиндеги эле сыз деген мүчө. Бул л мүчөсүнүн карама каршысы, бир нерсенин жок экенин билдирет, кыргыз тилиндеги сыз мүчөсүндөй эле. Мисалы, şekersiz çay, şekersiz kahve, tuzsuz yemek, evsiz adam, sessiz oda деп атат да, кандайдыр бир нерсенин жок экенин көрсөтүп атат. Мисалы, ушулар деле л, сыз дегендин ордуна лыны кошсок, анда ошол нерсе бар экенин көрсөтөт, сыз дегенди кошсок, жок экенин көрсөтөт. Муну, мисалы, азыр карап кылып көрөлү да оозеки. Şekersiz kahve, şekerli kahve, tuzsuz yemek, tuzlu yemek, evsiz adam, evli adam, sessiz oda, sesli oda деп айтып кете беребиз. Бул эки теманы түшүнүш үчүн бир канча мисалдарды да карап көрөсүңөр, анан дагы көбүрөөк кайталасаңар, логикасын түшүнүп алсаңар эле, калганы кыргызчага окшош, мүчө оңой уланып кетет. Келгиле, эми ошо л, анан сыз деген япым мүчөлөрүнө, япым экилерине карап көрөлү. Бул жакта берилген сөздөргө л дегенди улап, анан сыз дегенди дагы улап көрөт экенбиз. Sağlıklı, sağlıksız, şekerli, şekersiz, tuzlu, tuzsuz, sabırlı, sabırsız, güçlü, güçsüz. Көрдүк, л, ли, лу, лү бул ошол сөзгө сыпат кошуп атат. Ал эми сыз деген мүчө болсо, без деген, орусча без деген маанини берип, ал сыпатты кемитип атат. Sağlıklı деген бул дени сак, ден соолуктуу деген сөз, а sağlıksız оорукчан, ден соолуксуз деген сөз да мындайча айтканда. Бул темалардын баардыгы түшүнүктүү болду деп ойлойм, достор. Кайра кайталап көргүлө. Курста окуп аткан болсоңуз, мен грамматика бөлүгүндө берген кошумча видео сабактарды сөзсүз көрүп, дагы кененирээк бышыктап алсак, биздин акылыбызга, логикабызга жакшыраак отурат, анан түрк тилин үйрөнүүдө, сүйлөөдө кыйналбайбыз. Мына ушинтип, достор, бүгүнкү сабагыбыздын аягына келип жеттик. Бүгүнкү сабагыбызда башында мен силерге сөз бергендей эле түрктөрдүн мантысы тууралуу кеп куруп бермекчимин. Манты дегенде биздин оюбузга дароо өзүбүздүн манты, чоң, ичинде фарш, эт толо манты эсибизге келсе керек. Бирок түрк мантысы таптакыр башкача. Түрк мантысы биздикине караганда аябай кичинекей болот. Экранга сүрөттөрүн да коюп коем. Аябай кичинекей болот, анан ичинде кичинекей эле бир нерсе салып коет да, ар бирин өзүнчө колго түйүп, кол менен жасап, өзүнчө бир мунун дагы маданияты, тарыхы бар, өзүнчө бир кызыктуу тарыхтары, окуялары бар. Түрк мантысы негизи, мисалы, биздики канчалык чоң болуп, анан ичиндеги фарштары канчалык даамдуу болсо, ошончолук жакшы деп эсептелинет. А түрктөрдүкү болсо тескерисинче: мантылары канчалык кичинекей болсо, сен, мисалы, манты жасап аткан киши канчалык кичинекей кылып манты жасай алсаң, сен ошончолук чеберсиң, ошончолук жөндөмдүүсүң деген. маанини билдирет да. Мисалы, жаңы келген келин кичинекей манты жасап, анан бир кашыкка 30-40 манты батыра алган болсо, ал ошончолук жөндөмдүү, ошончолук жакшы манты жасай алган бирөө деп эсептелет. Ошого мантынын кичинекейлиги ал манты жасаган кишинин жөндөмдүүлүгүн аныктайт. Манты бул Осмон империясы учурунда сельчуктардан, Орто Азиядан түрктөр менен кошо келгендиги, Осмон империясынын падышалары аябай жакшы көрүп жеген тамактардын бири экендигин көбүбүз эле билсек керек. Андан сырткары, манты бул жөн эле бир тамак эмес, бул социалдык жумуш катары дагы көрүлөт. Көбүнчө аял кишилер чогулуп алып, майда жумуш да, башка кол коңшулар, туугандар чогулуп алып, тегеренип отуруп алышып, чогуу сүйлөшкөнчө, ушакташканча, андан мындан кеп курганча манты жасашат. Ар бирин колго тийишет, аябай кичинекей болот. Анан дайыма бир кызык жери, мантынын жанына айран кошуп жешет. Биздин айрандан кошуп жейт же болбосо томат, помидордон жасалган соустардан кошушат. Мындайча айтканда, жөн эле эмес, аябай соусту көп кошуп, чөп чарды көп кошуп жешет да. Башында келгенде аябай көнө албай, ушул да мантыбы, кандай манты болсун бул, даже биздин пельмень, чучварадан да кичинекей экен деп жүрдүм эле. Азыр бир аз да көнүп калдым. Анан жанына очойтуп айран куюп коюшат, ага деле көнүп калдым десем болот азыр. Ошондой эле биздин мантылар көбүнчө бууда бышат, булардыкы болсо ар кандай түрү бар. Мисалы, куурулган манты, кайнатылган манты. Көбүнчө мантыны кайнатып бышырышат көбүнчөсү. Анан куурулган дагы бар, ар кандай түрлөрү бар. Ичине дагы кичинекей кичинекей кылып мынтип фарш салат, бирок фаршы деле билинбейт деле да. Бирок ошону аябай жакшы көрүп жешет түрктөр. Ошондой, достор, бүгүнкү сабагыбыз ошондой, манты тууралуу айтып берип бүтүрөйүн дедим. Кызыктуу болгон болсо сабагыбыз, пайдалуу болгон болсо, аягына чейин көргөнүңүздөргө рахмат. Комментарий коюп, пикириңерди жазып койсоңор болот. Кийинки сабактардан көрүшкөнчө.